Бүгүн дагы бир мына инилеримдин аттары ютубка чыгып атат, эл сынына коюлуп атат. Өздөрү чаап жүргөн аты андай видео келет. Мынау ким? Мынау кашка ат, азыр тааныйынчы. Алик турбайбы, Алик? Ат жаккан болсо, лайктан басып, класстан басып, ой пикирди жазып, ушундай бир жоон жолпу улактын атын издегендерге таратып өтүңүздөр. Бүгүнкү биздин чыгарылыш видеобуз Барпы айылыбыздан. Ушул үстүндөгү иним чаап жүргөн. Бул жакта ээси Алик. Келиним, атыңдын маалыматын бере берели. Кашка аттын маалыматын берели. Маалымат ака. Жазганда эки асы. Эки асы, 5 жаш. 5 жаш. Жакшы экен. Өнөрү, теги боюнча айта берели. Өнөрү өтө жоош экен. Жоошпу? Мына жаз келип эми сал неме кылдык да. Бул өзүңүн атыңбы? Өзүмдүн атым ака. Мына Амантур чаап жүргөнбү? Чаап жүргөн экен. Амантурдун ака быйыл аттары көп, буга өчүрүп тийбеди ака. Бир эки апарып салып ушунча алып атты ака. Өзүң көрмөдүң быйыл улактарданча? Ака, ушу биринчи улакта эле ушу кутум оорутуп алып, тамаша кылганын гана жөө барып аттым ака. Амантур эки үч улак, акыркы улактарды апарып чабып калды. Улагы тууралуу айталы. Улагын ошо Амантур өзүнөн сураң ака. Чаап жүргөн баладанбы? Чаап жүргөн бала, өзүнөн сурай бер. Амантур, кайсы улактарга чаптың? Ат кандай? Алейкум ассалам. Ат жаз менен чаптык жайлоодо. Анан түрлүү улактарга чаап аттык анан. Сиз барбай калган жерлерде барып атты да. Кийин акам дагы тору ошол апарбай. Акыркы улактарга чабылып калды. Жерден жакшылат, бирок талап кетти да бул баланы. Майли, ошентип пышыйт. Кашка атты айдачы. Жашы эки асы экен. Бою канча чыгып калат эми? Амантур? 1.60 чыгып калса керек. Чыгып калабы? Үстү толобу? Толду ака. Кыймыл аракети кандай? Орто өтө кутайган эмес. Жоон экен да өзү. Барып турганда былкылдабай эле турабы? Ортодо торпокко. Булактын үстүнө жакшы барат ака. Азыраак аттарды кенебейт. Айылдагы улактар, анан чоң улактарга жакшы жетет ака. Жакшы экен. Стройга баштап керекке жаратайын деп, сатайын деп чыгарышкан. Жакшы экен. Алик, немеси канча, инин баасы канча? Ака 350. 350. Сүйлөш жолу бар ака. Жакшы. Немеси менен мындай мен сата турган адаммын да. Ошон үчүн эле ушундарды айткам. Айгырын билбейсиңби? Жок ака, айгырын билбедим. Кайсы номерге чалабыз? +996 501 501 89 89 62 62 19 номеруна чаласыздар. WhatsApp прямой бар, э? Жакшы экен. Оно буту депселген эмне болгон? Арткы буту. Акыркы улактарда дебеленип калды ака. Айылдагы улакта дебеленди да бул. Аз ат депселейт да өзү. Кайпак кадабай ошо акыркы улакта. Азыр бир кирип чыгайын дейсиң да аз улакка. Ошол дебелеп коет го көбүнчө. Аябай үчүн мерч болуп бүтөт да. Калды. Омуроосу, туяктары аз дагы көрсөтөм жакындан. Могул жери тебелеп түшкөн экен да. Ичкери жактары, бели, сери. Нары жак айдачы, Амантур. Арт жагынан көрөлү. Арт жагы. Болду, оңго солго кайрып кагып көрсөтүп койгун. Тездигин. Жалал Абадтын аттарына кызыккандар мынакей, өзүбүздүн таза кыргыз жылкылары. Бай ой аттар, мындайча айтканда, чыдамкай. Жуун көрүп атасыңар. Калганын ушул жигиттер менен келишип, сүйлөшүп, жаккан болсо ала бересиздер. Оозун ачык болуп, аман тур. Азуусу. Ушу уста сайда окшойт. Кичине бар экен азыр. Мына жерде кичине бир эмеси бар экен, сөөктө. Нечи бар? Кабагы, маңдайы. Ушулат экен. Дареги барып айылында турат туяктары. Атта көп туруп калып тура минилби, э? Ооба, ушул улак күнүнөн эле турат. Өтө кора ака, чөп жеп эле турат улак күндөн бери. Жакшы экен.